Ушу бар дүйнөдө жашап атканыма шүгүр да өзү. Ушу жердин үстүндө басып жүргөнүмө шүгүр. Алла Таалага шүгүр кылам дей турган болсо, Аллаху акбар. Хазірет Умар разиаллаху анху доорунда бирөөнүн көзү да көрбөйт экен, укпайт да экен. Чырайы менен. Ушудан Алланын неаматын көрүп атасызбы дегенде, бунун зарасы оңой эле чыгып атабы же чыкпай эле турабы? Чыгып атат. Мына Алланын неаматы. Зараңыз өзүнөн өзү чыгып атканы Алланын неаматы бул. Канча адамдар колу менен, канча адамдар көтөрүп жүрөт өзүнүн зарасын. Канча адамдар зарасын чыгарыш үчүн дарыларды ичет. Канча адамдар ошол дагы өзүнүн чыгара турган эмеси менен, Аллаху акбар. Зара чыга турган жерден эмес, башка жерден тешип чыгарышат. Бул Алланын неаматы эмеспи? Албетте, Алланын неаматы. Ошон үчүн, иншалла, бул дүйнөнүн кыйынчылыгы кыйынчылык эмес, акыреттин алдында. Ва ауду биллахи мин.